зоналарында жайгашкан калктуу конуштардын тизмесин бекитүү жөнүндө. Азыркы тапта республика боюнча тоолуу жетүүгө кыйын 791 калктуу конуш бар. Анын ичинен 464 тоолуу калктуу кыштак болсо, 327си алыс кайылдар. Жаңы токтом долбооруна ылайык ал тизмеге дагы 31 аймак кошулууда. Деңиз деңгээлинен 1800 метрден төмөн турган калктуу конуштар аныкталды. Бүгүнкү күнгө карата кээ бир калктуу конуштардын аталыштары жоктугуна байланыштуу 61 калктуу конушту тизмеден чыгаруу сунушталган. Документке ылайык аталган тизмеге кирген аймактарда жашаган жана иштеген жарандарга кошумча төлөмдөр үчүн 300 миллион сомдон ашык, социалдык төлөмдөр үчүн 305 миллион сом керектелет. Бийик тоолуу аймакта катаал шартта жашаган жарандардын жашоосун жеңилдетүү үчүн мамлекет инфратүзүмдү жакшыртууга көңүл буруусу абзел. Буга чейин биз көтөргөндө бюджет акча жок, анан кылабыз деп созуп келген. Азыр мына министр өзү айтты, токтомун кабыл алып берсеңер биз төлөй баштайбыз деп. Бирок дагы тактабы үчүн нерсе, биз айтып калыс бололу деп. Эгерде 1800гө жетпей алса, 10 метр жетпей алабы, 50 метр жетпей алабы, анда албайт туура. Анан катаал шарт деп кошуп атпайбы? Ошондой так аныктамаш керек да. Катаал шарт деген мындай түшүнүк кеңири да. Ошону так кылып берсе, кийин бизге да мындай арыздануулар, мындай атаандашуу аз болот эле. Учурда жогорудагы бекитилген тизмеге кирбей калган бир топ калктуу конуштар аныкталып, аларды катарга кошуу боюнча иш жүрүүдө. Булар айтып атат, мурун депутат болуп бир жогорку жакта иштеген бир жетекчилер өзүнүн айылдарын киргизишип, ушундай бир бийик болбосо дагы киргизип койгон учурлар болгон экен. Ошолорду бүгүнкү күндө тизмеден чыгарып, айтымы боюнча 61 аймакты бүгүнкү күндө чыгарыптыр. Кошумча 31 аймакты жаңыдан аныктап киргизип атат. Чынында эле баягы тоолуу аймакта жайгашкан деп. Ошондой эле өзгөчө шартта жашаган жарандар үчүн жеңилдиктер каралып, пенсияга эрте чыгууга мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Бул чаралар калкты өз аймагында кармап калууга багытталган. Токтом кабыл алынып калса, эркектер 8 жылдан эрте чыгат экен, аял кишилер дагы 8 жылдан эрте чыгат. 3 балалуу энелер ошол тоолуу аймактарда жашаган шарттары кыйын, негизи алар дагы 45 жаштан 3 баласы бар, 45 жаштан пенсияга чыгат экен. Мен ойлойм, бул баягы биздин мамлекетибиздин ушундай тоолуу бир кыйын райондорубузда жашап аткандарга өтө жакшы жеңилдиктер болот. Жыйынтыгында тармактык комитет бийик тоолуу зоналарда жайгашкан калктуу конуштардын тизмесин бекитүү жөнүндө токтом долбоорун колдоп берди.